الله الله يا ربي، الله الله ومن قلبي علي توضى كده مني الها صلى الفجر. Ассаламу алейкум, урматтуу Нур Медиа каналынын көрүүчүлөрү! Баарыңыздарга маалым болгондой эле, Жусуп Асан атындагы диний агартуу борборунда жайкы Куран курсу жана лагерь болуп жатат. Буга чейинки чыгарылыштарда биз балдардын сабак программаларын көрсөтүп бергенбиз, кандай сабактар өтүп жатат, андан балдар кандай түшүнүктөрдү алып, эмнелерди үйрөнүп жатат. Азыр болсо биз, мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, кээ бир группалар үчүн дене тарбия сабактары болуп жатат. Анын ичинен дагы кичине футбол аянтчасында жаш өспүрүмдөр ойноп жатат. Азыр биз дагы маектешебиз. Балдар үчүн жалпы эле ушул лагерь өзгөчө эмнеси менен жакты жана кандай өтүп жатты деген суроолордун алкагында балдар менен кыскача кеп курабыз. Андыктан экрандан алыстабай туруңуздар, жүрүңүздөр. غيظ يا الطارش يا المعنى، خط بكتابك بترحيبه لو سرابك ليلك وجنة بالدجا. Азыр дене тарбия учурунда экенсиздер. Ооба. Эми дене тарбияда кайсыл оюндарды ойнойсуздар? Дене тарбияда ар кандай болуп калышы мүмкүн, ал расписаниясы бар да. Бир күнү футболго барабыз, бир күнү волейбол болуп калат, ошо бир күнү зоопаркка барып калабыз, ошол дагы жакшы. Түркүн түркүн оюндар болуп турат. Ооба. Канча маал ойнойсуздар? Эки жолу. Күнүнө эки жолу. Эки жолу. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري. Кийинки инилерибиз маектешет. Ассаламу алейкум, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Жакшы, альхамдулилля. Дене тарбия кандай болуп атат? Жакшы, аябай кызыктуу болуп атат. Бүгүн дене тарбия, бул мини футбол оюнчасына келди, аянтчасына келдиңиздер, э? Ооба. Анан сиздерге негизи лагерь кандай болуп атат? Аябай жакшы лагерь, аябай мындай жөнөкөй медресе эмес, бул медресе мындай нурдуу экен. Бул жерде адамдар, балдар, алар мындай окушат, анан дене тарбия болот, анан ар кандай тамакты жейишет. Бул медресе мындай бөлөк медресе да, нуру бар. Канчанчы жолу келип атасыз? Экинчи жолу. Экинчи жолу, э? Буга чейин да келип кеткенсиз. Ооба. Анан сизге негизи эле баягы ар бир адамга өзгөчө бир жаккан жери бар да. Сизге эмнеси менен лагерь жагат өзгөчө? Амир саптар менен. Саптары. Ооба, амир саптар мындай сулуу, мындай жакшы мамиле кылышат да. Ошонусунан сизге аябай жагат бул лагерь, э? Ооба. Анан дене тарбия учурунда азыр сиздер ойноп жатасыздар. Эмне максатта ойноп жатасыздар? Кан жүгүртүү. Кан жүгүртүү максатында, э? Ооба. Ушуну айта кетиңизчи ачыктап. Негизи буга чейин сиз үйдө ойноп жүргөндө, мисалы үчүн, ушул эле оюн, футбол оюнунда кандай ойнойт элесиз? Эми бул жакта айырмачылык кандай экөөнүн ортосунда? Биринчиде, мындай үйдө футбол ойногондо балдар мындай тартипсиз болчу да. Бияктачы мындай балдар мындай тартип, аябай жакшы тартип менен ойношот, анан мындай, ну, как бы сказать, сүйүнбөй ойноп атат, ооба. Демек, бул жакта сиздер ынтымактуу, бири бириңиздерди сыйлап, урматтап ойноп жаткан экенсиздер, э? Ооба. Канча маал ойнойсуздар? А? Канча маал күнүнө? Эки. Эки маал. Ооба. Жетиштүүбү же? Ооба, жетишти, жетишти, альхамдулилля. Дагы эмне оюндарды ойнойсуздар футболдон сырткары? Биз ат минебиз, пони минебиз, анан дагы волейбол ойнойбуз, теннис ойнойбуз, настольный футбол ойнойбуз, ар кандай түрдүү түрдүү оюндарды ойнойбуз. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال أعددنا.